Мына ушул Кең Сай массивинде тикенекти аралаган кескелдирик менен кумурскадан башка эч нерсе жок. Мынантип эки будка турат. Мынау жабдыктар ошол Россиядан сатылып алынып келинген. Булар азыр мынантип жөн эле жатат мына жерде. Бул жак азыр подстанция эмес, бул жер азыр кой короо. Бул жерде ушу кароолу айласы кетип, акыры жок дегенде ушуга коюнду камап турайын деп, анан ушу бир 50-60 кою бар экен, ошо койлорун камап отурат. Мына подстанция, бул 16 миңдик подстанция ушул болот. Бул 16 миңдик ушунчалык күчтүү деп эсептелет, ошон үчүн муну өрөөндү бүтүндөй свет менен камсыздаганга кудурети жетет деп саналган. Бул 2013-жылы башталган, ушул бойдон турат. Азыр муну кароолу айласы кетип, азыр кой короо кылып алып карап отурат. Алып, бул жаңы конуштун тагдырын чечиш керек да. Ушу крен 24 ячейка кирет. Эчтеме жок го ичинде, кароол койбоптур. Бул жер канча, 15 жылдан бери соттошобу? 15 жылдан бери сот бүтпөс болду да. Достор, жалко да. Мыяктар да жалко, мыяк вообще бардак. Карасаңыз, никому никакого дела жок, көрдүңүзбү? Ошол деген сөз. И ишти башташ керек, башка булар менен ничего не получится. Көрдүңүзбү, мына опора келген, эки опора келген. Защитасын баарын талкалап алып кетиптир да. Выключательдер, эмеси, мындайча айтканда, медь сыяктуу нерсенин баарын чыгарып кетиптир да. Мындай бизге азыр чечим чыгарып туруп, как есть акты, дефектный акты түзөт балдар, бүт баарын бир жерге бир жуманын ичинде баарын обследование, ар бир курумдун ичинде эмне бар, эмне жок деп атып, бизге баланс көтөрүп берет. Сууну чечтиңер? Суу чечти уже, чыкты уже, кудай кааласа, водоем чыкты уже суу. Свет болсо. Свет эле эмес, берсек болду. Чоң рахмат, ак жол, чоң рахмат. Жакында Ош шаарынын мэри Жеңишбек Шерматович бул жерге энергетика министри Таалайбек Ибраевди чакырып, экөө бул жерде чогуу сүйлөшүүлөрдүн негизинде аймак кайрадан оңдоп түзөө иштерине башталып, бүгүнкү күндө жумуш кызуу жүрүүдө. Ай. Бүтүрдүңөрбү? Ал дагы бүттүбү? Чачылып жаткан болчу. Сонун болуп калды. Ну, главное, порядок болуп калыптыр. Главное, порядок болуп калыптыр. Мына бул жакта порядок болуп калды. О, мынакей, молодцы. Молодцы, азамат. Азаматсыздар, молодцы. Просто молодцы. Бир айдан да? Бир, а? Колдон келишинче. А. Быйыл светти беребиз да кечке. Беребиз. Таштады. Рахмат чоң. Мынакей, рахмат. Ак жолтой болсун. Кең Сай элине кызмат кылсын. Кудай кааласа, мынакей, сонун экен. Свети да ак жолтой болсун. Сонун, сонун. Таалайбек Өмүркеевич, министр энергетика, чоң рахмат. Болуптур жакшы. Аха. Болуптур жакшы. Рахмат чоң. Ушу Ош шаарыбызда эң кымбат жаңы конушка айландырабыз. Рахмат чоң.